Ишенбегендер үчүн атайы келип, суукта келип тартып кеткен мага дагы бир лайк басып коюңуздар деп эле. Ош Сити, Ош шаарында сүйлөшүп алгандай кар жаап атат да. Кар жаап туруп, анан күн часырайып чыгып, эритип туруп, анан аркасынан кайра дагы жаап туруп. Шүгүрлөр болсун, жакшы болуп атат, аба тазарып, вирустар жок. Достор, мына мен кечээ буга чейин бир Ош Сити деп жазсам, жок, ал жер эмес, мындай туура информация чыгарбайсыңарбы, тиги бу дегендер үчүн атайын дагы бүгүн келдим, бүгүн дагы көрсөтүп коеюн деп. Мына ушул ГорГАИ тарап, круговой, бул жагы ХБК аэропортко кеткен, бул жагынан Достук чек арасы, Өзбекстанга өткөн жол, достор. Анан мына жерде мына жаңы асфальт, негизги жолго улап, мына жаңы асфальт жол төшөлдү, достор. Мына көрдүңүздөр, мына Ош Ситиге кирип кеткен баннерлерин дагы көрсөңүздөр болот. Мына жаңы автовокзал менин аркамда турганчы, көрдүңүздөрбү? Баягы алыста жүргөн мекендештер үчүн жаңылык катары да бул. Анан баягы туура информация бербейсиңерби, ал жерге болбойт, анан бул жерге болбойт дегендер үчүн атайын тартып койгонго туура келип атат да. Көрдүңөрбү? Ош Сити мына ушул жерден башталат, башталышы. Азыр мына бир аз кар жаап, туман болгонго жакшы көрүнбөй атат. Мына курулуш техникалары баары турат, мына проектилерин баннерлерге чыгарып койгон, башын экранына коюлган. Буюрса, мына жакын арада өлкө башчысы, президенти Садыр Жапаров келип капсула салат деген эми ошол иш чарага даярдыктар көрүлүп атат да, достор. Сонун мечиттери менен сонун бир чоң микрорайондун курулушу ушул жерде башталып атат. Мына, достор, бетономешалкалар катарынан тизилип турат. Ош шаарыбыз, Кыргызстаныбыз өнүгө берсин, гүлдөй берсин, достор. Менин баракчама катталып, лайктан басып коюңуздар. Дагы да болсо Ош шаарынан жаңылыктарды, Ош шаарындагы жакшы сонун сонун жерлерди, анан бир аз сынга кабылчу жерлерди баракчамда чагылдырып турганга аракет кылам. Алыста жүргөн мекендештер үчүн экрандын артында болсо дагы Ош шаарына келип кеткендей болуп каласыздар. Так, мына, туугандар, атайын келип тартып атам. Мына кыргыз үйлөр азыр бир аз мына аба ырайына байланыштуу мына клеенкалар менен жаап коюптур, мына суу болбосун деп. Кар жаап атат да. Мынакей бул жакта дагы кыргыз үйлөр. Эртең жакынкы күндө өлкө башчылары, чоңдор келет деген сөздөр бар, ачылышы болот деген. Анан ачылышы болбой эле башталып атабы, тиги бу дегендерге дагы мындай маалымат болсун да. Ошол ишенбегендер үчүн атайы келип, суукта келип тартып кеткен мага дагы бир лайк басып коюңуздар деп эле. Кыргыз үйлөр мына чоң экран, лед экран, мониторго дагы жазып койгон бул жерде. Ош Сити. Көрдүңүздөрбү, туугандар? Мындан түз барганда ошол баягы мен кирген жер, Ош ГорГАИ тарап.